Кыргызстандын жети облусунда жана Бишкек шаарындагы жаңы төрөлгөн ымыркайларга РСК Банк өзүнүн туулган күнүндө белектерди тапшырды. Анда Кызыл Кыя, Чолпон Ата, Нарын, Ош, Жалал Абад, Талас жана Чүй айылдарынын ымыркайларына чакан белектер берилип, алардын апаларына Эл Карт социалдык картасын ачып, ал жака сүйүнчү которуу үчүн маалымат алынды. Бишкек шаарындагы №4 төрөт үйүндө Сапарбай кызы Нураида түнкү саат 3тө уул төрөгөн. Аны куттуктоо үчүн РСК Банктын кызматкерлери келишкен. Төрөт үйлөрүндө унутта калтырбай, банк ар бирине микротолкун мештерин оорукананын бөлүмдөрүндө колдонуу үчүн тапшырды. Бүгүн эсептик сактык компания 22 жашка толгондугун белгилөөдө. Ал 1996-жылдын 25-июлунда Улуттук банктан каттоодон өтүп, банктык операцияларды жүргүзүүгө лицензия алган. Ошол убакта эле биринчи эсеп жана облустук филиал ачылган болчу. Мы выражаем огромную благодарность. Биз РСК Банктын жетекчилигине жана жамаатына өзүнүн 22 жылдык туулган күнүнө карата саламаттыкты сактоо мекемесине кайрымдуулук акциясын уюштурганына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жардам берүүгө мүмкүнчүлүгү барларды биздин перинаталдык борбор кубануу менен кабыл алат.